So. No. Жайылатын улансыздыгын. Необычный го жылан. Мен ушунча түрлүү жыландарды көргөм, бирок эркек жылан биринчи жолу көрүшүм. Бек мырза, силер тыйышып каласыңар го, жылан деген кыздардын подружкасы, аялдардын досу, аялдар жылан деп, мына эркек деле жылан бар экен. Жыланга жагып калыпсыз да, ошон үчүн ооруп атат сиздичи. Бул баягы жылан жылы болгондуктан, Аяз ата, аяз кыз. Бирок Жаштар, Аяз ата айым эмессизби? Аяз апа просто кечээ. Аяз Аяз апа. ата, Аяз ата башка жака кетип калыптыр. Силер баардыгы необычный го. Жеңес. Снегурочка жакшы кыз экен, алда эркек кылып койсоңор болот экен. Шанс болуп атканда ооруп алсаң, ооруп ал. Эч ким ооруй албайт бул кыз, билесиң да. Үйлөрү бар, машиналары бар, Бишкекте, Ошто үйлөрү бар. Шад оро, давай, оро. Жылан болгон кандай экен? Алыскы Египеттен алып келген белектин убактысы эми чыккан экен. Елизавета, мен катталуучум, эң көп лайк чогулткан Египетке барган сүрөттүн астында. Мынакей, атайын ошол жактын жээгинен жасалган, Египет деген жазуусу бар полотенце жана ошондой эле магнитик. Азыр. Ана Москва, мына кар, мына жаңы жыл. Урматтуу Москва шаарындагы сүйүктүү мекендештер, мен аман эсен келип алдым. Сиздерге жаңы жылдык маанай тартуулоо максатында. Андыктан бүгүн кечки саат 22:00дө Сали Риса чайканасында ар бириңиздерди чыдамсыздык менен кучак жайып, жаңы жылдык атмосферада тосуп алууга даярбыз. Келип эле сиздер үчүн кар заказ кылдык эле, мынакей, кар дагы жаап атат дегенде. Албетте, жаңы жыл дегенде сөзсүз түрдө жакшы маанай, анан ушундай атмосфера элеске келет. Андыктан келиңиздер, бул кечти жана эртеңки кечти биз менен бирге тосуңуздар. Жаңы жылыңыздар менен! Москвадан салам баарыңыздарга.